Ибрахим пайгамбардын да пайгамбары, Адам атабыздын да пайгамбары, ушундай бүткүл ааламга мээримин чачып келген пайгамбар Мухаммад алейхисаламды таза, мээримдүү жашоо берди. Дүйнөдө эки жашоо бар: мээримдүү жашоо бар, азап жашоосу бар. Пайгамбарыбыздын алып келген жашоосу мээримдүү жашоо. Пайгамбарыбыз ааламга келди, баардык адамзаттын канын куткаруу үчүн келди, адамзаттын мал мүлкүн, абийирин куткаруу үчүн келди. Адамзатты куткаруу үчүн жиберилген пайгамбарыбыз дүйнөнүн кордугунан, түбөлүктүү акыреттин, дозоктун азабынан куткарыш үчүн пайгамбарыбыз келген. Ошо пайгамбарыбыз бизге жашоонун жолун алып келди. Кандай тамактаныш керек, эмнени жесек болот? Уурдап келип ушу нанды жесек болобу? Болбойт. Уурдап келип үйгө алып барып бир болбойт. А мына пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам: «Адалдан жегиле, жакшы амал кылгыла, ишенимиңерди түздөгүлө, Алла Тааладан жакшылыктарды, аманчылыкты сурагыла, сабырдуулук сурабагыла. Сабырдуулукту сураган сыноону сураган болуп калат. Эгерде сыноо берсе Алла Таала, анда жүрөктөн кабыл алып, сабыр кылгыла. Буга улуу соопторду Алла Таала берет», — дейт, «даражаңарды бийик кылат», — дейт. Ушу баардык сыноолор бизди Алла Таала өзүнө жакындатыш үчүн кылып атат, акыретке даярданыш үчүн кылып атат, бейиштен улуу соопторду алыш үчүн кылып атат. Ошондуктан жүрөгүбүздөн Аллага мухаббатыбыз ашсын. Мусулмандардын жүрөгүндө Алланын мухаббаты эң көп болот экен да. Алланы жакшы көрөйлү. Жашоо берип атат, ден соолук берип атат, каш баш берди, өпкө, боор, жүрөк берди. Мынакей, Алла Тааланын ырыскысы, Алланын түнү, Алла Тааланын жамгыры, Алланын ырыскысы, өрүгү, Алланын суусу, Алланын жеринде жашап атабыз. Аллага шүгүр кылып жашайлы. Алла Тааланы макта, Аллага мактоо айтып жашайлы, Аллага баш ийип жашайлы, Аллага кулчулдук кылып жашайлы, Аллага моюн сунуп жашайлы. Акчанын кулу болбойлу, Алланын кулу болойлу. Акчанын досу болбойлу, Алланын досу болойлу. Мына, Алла Таала ошо пайгамбарыбыз кандай кулчулдук кылыш керек, пайгамбарыбыз көрсөттү. Пайгамбарыбызды жакшы көрүп жашайлы, сүннөтүндө жашайлы. Саартан кечке чейин пайгамбарыбыздын сүннөтүн бекем кармайлы, адеп ахлагыбызды, мүнөзүбүздү оңдойлу. Жаман пейилден, жаман мүнөздөн биз аракет кылып тазаланайлы. Алладан да дуа кылайлы: «Я Алла, мен кичине текеберлигим бар, көрө албастыгым бар, ичи тардыгым бар, жаман күмөнүм бар, менин кичине аз маз мунафыктыгым бар. Я Алла, кечире көр, мени ыхластуу кыл, мени кичпейил кыл, мени боорукер кыл. Мен жакшылык каалагандардан болоюн, жакшылык кылгандардан болоюн». Бири бирибизге пайдалуу болуп жашайлы, ынтымакта жашайлы, улутка бөлүнбөйлү. Тажик, өзбек, кыргыз, урууларга бөлүнбөйлү, урууларга тигиндей, бүгүндө жок. Биз баарыбыз Алланын кулубуз, баарыбыз пайгамбардын үммөтүбүз. Жерге барганда Алла Таала сурабайт: «Эй, сен генерал белең, сен депутат белең, сен тажик белең, сен кыргыз белең?» Сурабайт. Сурайт: «Эй, сен Аллага кандай кулчулдук кылып келдиң? Робуң ким сенин? Диниң кайсы өзү? Пайгамбарың ким?» — деп сурайт. Ошон үчүн келиңиздер, жашоо өтө кыска. Жашоо бизди алдап коет, жашоо алдап коет, дүнүйө алдап коет, чырайыңыз алдап коет, жаштыгыңыз алдап коет, байлык, мансап алдап коет. Алдабаган Куран, эстетип турган Куран. Куран менен жашайлы, Куранды окуп жашайлы, Куранга түшүнүп жашайлы, Курандагы талаптарды угуп жашайлы. Куранда айтат: «Иннамал муъминуна ихва», ыймандуулар баардыгы бир тууган дейт Куранда. Шайтан айтат: «Ким айтты бир тууган? Баарыңар душмансыңар», — дейт. Алла Таала чечим чыгарды: «Шайтандын ким артынан ээрчисе, дозокко шайтан менен кошо саламын», — деди. «Ким пайгамбардын артынан ээрчисе, аны бейишке чыгарам», — деди. Пайгамбарыбыз мусулман мусулман бир тууган деп атат. Мусулман мусулманды алдабайт, мусулман мусулман кыянат кылбайт. Эми бирөө кыянат кылып алдаса, бечара ыйманы алсыз, зорго эле акыретти унутуп калган, бейишти унутуп калган, дозокту унутуп калган, кабырды унутуп калган, Алланы унутуп калган, Алланын неаматтарын унутуп калган тууган. Аны биз ыйманга чакырышыбыз керек. Жакшылыкка чакырайлы, бири бирибизди жамандыктан кайтарайлы, ынтымакта жашайлы. Мынакей, бүгүн, альхамдулилля, Кадыр түн, 26сынан 27сине чейин берекелүү болсун. Баарыбызга Кадыр түндү Алла Таала насип кылсын. Кудай кааласа, Алла ыраазы болсун. Көп сүйлөсөм, кечириңиздер. Шашылбай чай ичиңиздер, дааратты бекем алыңыздар. Мечитке кирип тарави намазды окуп, 20 рекет болдубу, тахажжуд намазы бар, төрт рекеттен 12 рекетке чейин. Таспи намазы бар, төрт рекет бар. Зикирлерди чалыңыздар. Афзалы зикир ла илаха иллаллахны 1000 жолу айтыңыздар. Пайгамбарга салават 1000 жолу айтыңыз. Астагфируллах ва атубу илейх 1000 жолу айтыңыз. Анан дуа кылыңыз, 1,5 саат ыйлап ыйлап дуа кылыңыз. Алладан сураңыз. Бизди Алла кечирсин, ата энелерибизди кечирсин, мусулмандардын баарын кечирсин. Алла ыраазычылыгын берсин деп. Баардык үй бүлө, бала чакага, элге, журтка, бүткүл дүйнөгө дуа кылайлы. Алла Таалам иншалла насип кылсын. Аракет кылабызбы, иншалла? Кудай кааласа, оразадан кийин келебиз. Кенен, иншалла, сүйлөшөбүз. Алдын ала айтабыз. Айыл айылга. Азыр убактыбыз тар болуп калды, аз болуп калды. Сиздер менен кенен ыймандашсак болот эле, сурооңуздарга жооп берсек болот эле. Буюрса, ошол күн узак эмес. Иншалла, эсен аман Рамазандарды өткөрөйлү, анан келебиз. Азыр бизди бир үч мечит күтүп атат. Ошол жака барышыбыз керек. Анан жолго тартып, анан Ошко кетишибиз керек. Алла Таалама омин дуа кылайлы. Кана, Алла Таалам баарыбыздын күнөөлөрүбүздү кечирсин. Баарыбыздын орозобузду кабыл кылсын. Жүздөрүбүздү жарык кылсын. Дүйнөдө шерменде кылбасын. Акыретте кор кылбасын. Алла Таалам баарыбыздан ыраазы болсун. Баарыбызды ыраазы кылсын. Балдарыбызга, неберелерибизге ыймандуу жашоо берсин. Ортобузга ынтымактуу жашоо берсин. Биримдиктүү жашоо берсин. Нурлуу сүннөткө амал кылган жашоо берсин. Алла Таалам ушу баардык арамдан сактасын. Баардык жамандыктардан сактасын. Жакшылыктардын ачкычы, жамандыктардын жапкычы кылсын. Аллахым өзүнүн кулум десин. Алла Таалага кулчулдук, пайгамбардын сүннөтүндө жашаганга Аллахым баарыбызга жардам берсин. Тагдырыбызда кадыр түндөрдү жазсын. Тагдырыбызда көптөгөн Рамазан айын жазсын. Амин. Раббана атина фид дуня хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан-нар би рахматика я Рабб. Кызмат кылгандарга, ооз ачарлык кылгандарга эки дүйнөсүн абад кылсын. Алла. Кийин көрүшөбүз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.